Honda Step, пробег 160 дейт. Год выпускасы 2000 жылы чыгарылган экен, автомат, 8-10 расход. Бул жерде болсо бир аз запчастарын алмаштырып эметиш керек окшойт, ошо состояниясы бир аз начарыраак дейт го. Баасы болсо 3800 дейт. Бул номерлерге кайрылсаңыздар болот экен. Honda Step RF1, экинчи кузовдогу стептер экен. Мына көрсөңүздөр болот. Мен силерге азыр артқы чыгарылыштарын көрсөткөнгө аракет кылайын. Баллондары болсо ушундай простой дискада, зимний баллонда экен. Могул жакта, бирок бул 4WD экен, жакшылап көңүл буруп алыңыздар, 4WD. 4WD Honda Step RF, экинчи кузовдогу степ экен. Азыр болсо мен силерге кирип, ээсинен сурап, силерге бааларын көрсөтүп берейин. Эже, баасын канча деп атасыз? 3,8 деп атам, 3,7 көрөм. 3,8 деп атасыз, э? Окончательно 3,7ге бересизби? Бунун мисалы айта кетсеңиз, мына эмне жерине, кайсы жерлеринде минустар бар, кайсы жерлеринде? Минус ушу кузовдо эле, калганы бүт отлично. Мотор, коробка, ходовой баары жакшы, э? Не, отлично, идеально. Только эле ушу кузовго бир аз жасаш керек экен да. Аны срочно сатыш керек болду ошо. Срочно сатыш керек болот, акча керек да. Түшүнүктүү, рахмат. Анда эмесе ушул степти дагы силер көңүл буруп, бир аз кузов жагына көңүл буруп, жакшылап оңдоп жасап алсаңыздар болот экен. Бул эжеге бир аз акча керек болгондуктан, ушундай срочно сатыш керек болуп, 3800 деп атат экен. Көрүп байланышка чыксаңыздар болот. Мен силерге номерин дагы бир сыйра жакшылап көрсөтүп коеюн. Бул BMW үлгүсүндөгү 326 кузовдогу BMW экен, 92-жылгы. Жакшылап карап алсаңыздар болот. Болгону эле 100 000 деп атыптыр. Окончательно 80ге берем деп, андан дагы бир аз түшүп сүйлөшсөңүздөр болот. 70ке, 75ке бериши мүмкүн. Бирок ушул номерлерге, өзүм айткан номерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул номерди, байке, номерди көрсөтүп койсоңуз. Ушу номерге, мына 0704 88 32 32 деген номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Ал мына жерде болсо Subaru, экинчи кузовдогу экен, 2000 жылы экен, Subaru, объем 2. Болгон эле баасы 2600 доллар деп атыптыр. Турбинасы бар. Окончательный баасы 2500 долларга берет экен, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мындай титан дискалар дагы бир аз боелуп, алмаштырылып, өзү айдап эме жүргөн экен. Фотолордо эле дополнительный кузовдору бар экен, ушул чалып эме кылсаңыздар болот. Ал мен сиздерге бул жерге номерин көрсөтүп коеюн, мына номерге чалып байланышсаңыздар болот ушул жерге. Мына жерде дагы бир Subaru Forester бар экен. Ушул Subaru Foresterди мен сиздерге көрсөтө кетейин анда. Болгон баасы эле 150 000 экен. 97-жылкы, механика, расход 10-12 деп жазыптыр. Эгер ушул номер, ушул машина кызыктырса, ушул номерге байланышыңыздар. 0703 04 01 05 номерлерге кайрылсаңыздар болот. Мына мен сиздерге арт жактарын дагы көрсөтө кетейин. Мына жерде дагы бир Honda Step RF3 турат. Ушуну дагы сиздерге көрсөтө кетейин. Бирок баасыны жазбаптыр, договорный деп эле жазып коюптур, мына карап. Эгер кызыктырса, ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Мен сиздерге бүт аттарын дагы баарын сиздерге көрсөтө кетейин. Мына ушундай бир аз урулган жерлери бар окшойт. Ушуну өзүңүздөр жакшылап карап көрүп, эме кылып алсаңыздар болот. Мына жерде. Мына полностью бир аз уруп калыптыр. Чалып байланышсаңыздар болот.